Биздин жаңыдор каналыбызды көптөн көп көрктөндүргөн кочкорлордун бири, мыкты кочкорлордун бири мына ушул Ахиллес аттуу таза кандуу афган кочкордун быйылкы эркек козулары сатууга чыгып атат. 4 тиштен 6 тишке өтүп аткан мезгилде коюлган болчу. Ал эми мына ушул козулар гисар койлордон туулган эркек козулар. Козулардын арасында жакшы уруктук кочкор боло турган мыкты козулар бар, разрез бар, жүндөрү таза. Мыкты козулар бар арасында эми 2-3 жайдары койлордун козулары, жүндү козулар өзүңүздөр көрүп турасыздар. Видеону аягына чейин көрүп жакшылап байкаңыздар. Эгерде сиздерге жаккан болсо, биз калтырган номерлерге чалып, биз менен байланышыңыздар. Каракулжа району Лайтала айылынан бардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз. Козуларды алып, багып, урукту кылсаңыздар да болот, анан жакпагандарын этке сатсаңыздар да болот. Эңиси бардыгы ден соолуктар таза, мыкты, азыр ушул топта бир аздан жем жеп турган козулар. Алып барып жакшы багып, жакшы пайда көрө турган нерселер туугандар. Андыктан калтырган номерлерге чалып, биз менен байланышыңыздар.